Натыйжада тарых кайталанат эмеспи? Тарых кайталанат. Тарыхта адамдар ката кылат, катасын оңдойт, кээ бирөө катада батып кетет. Ошон үчүн Куранды ачсаңар, «Кисасун мин кабликум», силердин мурункулар жөнүндө эмнелер, икаялар бар, алардын окуялары бар, алардын жашоосу бар. Ошолордон үлгү алгыла. Ибрахим алейхиссаламдан үлгү алгыла, Юсуф пайгамбардан үлгү алгыла, Аюб пайгамбардан үлгү алгыла, Юнус пайгамбардан үлгү алгыла, Закария пайгамбардан үлгү алгыла, Иса пайгамбардан үлгү алгыла, Мусадан үлгү алгыла, Зүлкифилден үлгү алгыла, Яхьядан үлгү алгыла. Канча пайгамбар бар болсо, алардын окуялардан үлгү алгыла. Өзгөчө азыр ЛГБТга кирип кеткен коом, Лут алейхиссаламдын үлгү алгыла. Себеби силердин үстүңөргө бул дүйнөдө азап түшпөсө, пайгамбардын ырайымы бул болуп эсептелет. Пайгамбардын келүүсү менен капырларга дагы, момундарга дагы, мунафыктарга дагы бул ырайым тийгендиги үчүн, бул ливата, гомосексуализмге кирип кеткен бул коомго башына бул бале түшпөй жатат. Себеби пайгамбар бар деп айтылат, аалымдар. Ааламдардын ырайымысысың деген мааниси бул деп атат.